Кутман таң барыңыздарга, келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылдык кечелерге кандай макияж керектүүлүгүн мен сиздерге азыр көрсөтүп берем. Алгач бетти тазалап алабыз. Макияжга бетти тазалайбыз. Макияждын алдынан крем болот. Бул бетти жумшартат. Беттеги тональный кремдерди жакшы өзүнө сиңдирип алыш үчүн бетке биринчи крем куябыз. Биринчи кашын иретке келтирип алабыз. Каштардын ашыкчаларын жаап. Азыр болсо көзүнө баштайбыз. Көзүнө бүгүн кече үчүн smoky eyes жасайбыз көзүнө. Көзүнүн алдына база коебуз. Себеби тенди жакшы кармап туруш үчүн. Азыр көзүн жасап алдык. Азыр эми бетине тональный кремди коебуз. Макияжыбыздын аягында беттин коррекция кылабыз. Бул беттин коррекция кылганда бетти ичке көрсөтүш үчүн беттин коррекциялайбыз. Макияжыбыз бүтү, эми чач жасоого өтөрсөк болот. Кутман таңыңыздар менен бүгүн биз сиздерге аз заманбап эң жөнөкөй прическалардын түрүн көрсөтүп беребиз. Жаңы жылдын талабына жараша жөнөкөйлүк модада деген стимул менен эң жөнөкөй чач жасалганын сиздерге азыр көрсөтүп берем. Биринчи түздөп алабыз. Сиздин өзүңүздүн табитиңизге ылайыкташтырып, бул жактарын көтөрүп алсаңыз болот. Биздин сиз каалаган табитиңизге ылайык көлөм даяр болду. Эми влажный погодада көбүнчө локон көбүнчө кармабайт. Ошондуктан биринчи лаксеп алабыз. Эгер сиз локонду көбүнчө уч жагынан чоң-чоң болууну кааласаңыз, өдөгө тартып, өзүңүзгө карап бурап баштасаңыз болот. Биз өзүбүзгө ылайыкташтырган локон даяр болду. Бул кичине бышыгыраак кармаш үчүн алыстан гана лаксеп коебуз бир аз. Биз сиздерге сунуштаган эң жөнөкөй чач жасалгылообуз даяр болду. Сиздин бут кийимиңизге, клатчыңызга, маникюруңузга байланыштуу көп нерсе уйкаш болууну кааласаңыз, камень, диадемаларды уйкаштырып коюп койсоңуз болот. Биздин образ даяр болду. Жаңы жылдык сиз каалаган платьяларыңызды кийип, жаңы жылдык ачышкан жылына байланыштуу металл мода болгонуна байланыштуу золотистик, күмүш цветтеги аксессуарларды тагып, кеченин бир сулуусу болуп, ажарына айлансаңыз болот. Жаңы жылыңыздар менен.